Россиянын немесине окшойт ба или биздин Россия? Кийинки. Болсо. Алло? Николай Махтиев. Алло. Где-то Негизинен бул көпүрө, азыр жасап аткан көпүрөбүз, бул заманбап көпүрөлөрдөн болот. Туурасы 20 метр, ортоңку жеринин бийиктиги 11 метр, жалпы узундугу 350 метр болот. Ал эми калган жактары топурак менен толтуруп, баягы менен шагыл менен толтуруп, подпоносение курулат дагы. Бул Ленин көчөсү менен мына азыркы биздин Масаилов көчөсүн түз туташтырып туруучу транзитный көпүрө болот. Көпүрө бул өтө объекттердин ичинен өтө баягындай серьезный объект болуп эсептелинет, өтө жоопкерчиликтүү. Бунун дизайны биринчи кезекте бул бышык болуш керек, ошончо поток машинаны көтөрүш керек. И андан кийин экинчи жагын, дизайн жагында, конечно, жаңы технологиядагы материалдар колдонулат.